Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Эфирде жогорку кеңештин апта ичиндеги иштеринин жыйынтыгын чагылдырган парламент программасы. Эл өкүлдөрү шайлоочулардын суроо талап көйгөйлөрүн парламенттик трибунада көтөрүштү. Ошондой эле жалпы коомдун маселелерин чечүү аракетинде бир катар мыйзам долбоорлору каралууда. Депутаттардын ишмердүүлүгүнө байланышкан бул жана башка маселелерди бүгүнкү чыгарылыштан көрө аласыздар. Алгач кыскача анонс менен таанышмаңыздар. Adam öldürü sıyaktı ötü or bereneler menen 14 yılga kesilgen jarandarda sottor mönütünü murda boşotkon. Tağırağı kolunda barlar jazadan kutulup, jeñil kılmışka ayıptalgandar akçası joktuğunan abakta kalıda. Atalgan jagdayda iliktöö maksatında kalıstık izdegen deputattık komissiya tüzüldü. Akçası var kişi türmödön da batırak seyip ketkenge öbölgö tüzülüp atar. Республика боюнча эскилиги жеткен мектептердин айрымдары оңдолуп, кээбирлери жаңы салынат. Толугу менен 40 мектепти бүтүрүш үчүн жалпы 30 миллион АКШ доллары суралган. Маданият тармагын өнүктүрүүгө каражат суралууда. Быйыл 210 миллион сом ушул музыкалык аспаптарды алып берүү. Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакеев коопсуздук кеңешинин кезектеги жыйынына катышты. Жыйында куралдуу күчтөрүн абалы жана өнүгү багыттары тууралуу маселелер талкууланып, стратегиялык объектилеринин тизмеси боюнча сунуштар каралды. Төрага Нурланбек Шакеев Кыргыз Республикасынын жаңы аскердик доктринасын ишке ашыруунун алкагында парламент тарабынан жасалып жаткан иштерге токтолуп, жогорку кеңеш коргоо жана коопсуздук жаатындагы натыйжалуу аскердик саясий башкаруу чөйрөсүндөгү мыйзамдардын базасын чың до жана аларды жаңы талаптарга жараша өркүндөтүү багытында жигердүү иш алып барууда. Муну менен катар дүйнөлүк аренада Кыргызстандын аброюн көтөрүү, эл аралык мамилелерди бекемдөө жана мамлекеттин коопсуздугуна байланышкан кырдаалдарды жөнгө салуу боюнча алгылыктуу аракеттер көрүлүүдө. Айрыкча депутаттар куралдуу күчтөргө тиешелүү мыйзамдарды ар дайым приоритеттүү түрдө колдоп берүүдө деди. Буга 2023 жылы жогорку кеңеш тарабынан куралдуу күчтөрүн өнүктүрүү максатында кабыл алынган жана каралып жаткан мыйзамдарды мисал кылды. Соттордун жана прокурорлордун ишмердүүлүгүн текшерүүчү депутаттык комиссия өз ишин баштады. Убактылуу депутаттык комиссиянын биринчи отуруму өтүп, анда комиссиянын төрагасы болуп депутат Жусупбек Коргонбай уулу, ал эми орун басарлыгына Арсланбек Малиев шайланды. Депутат Жусупбек Коргонбай уулу абакта отургандардан кабар алганын белгилеп, ал жактагы жагдайга токтолду. Эл өкүлү түрмөлөрдө турукташкан коррупциялык схема бар экенин айтып, комиссия мүчөлөрүн жигердүү иш алып барууга үндөдү. Талкууда көп багыттуу жана кеңири масштабтуу таза жумуш алып баруу зарылдыгын белгилешти. Мисалы, УДО менен чыгып кеттир, особо тяжкий, тем более наркотиканын сели сбыты соттолгон айым болгону большой неотбытый срок, тяжесть преступления, но тем не менее УДОго чыгып кетишкен. Да, бреки мисал. Могул жерде особо тяжкий преступление. 1 жыл 9 ай 11 күн эле отурган. 14 жыл срок тукунчу. То есть мол таблицадагы 16 жыл, 17 жыл срок алып, бирок 1 жыл, 1,5 жылда чыгып кетип аткан кишилер баарды акчанын аркасынан чыгып кеткендер. Бул коомчулугубузда соответственно нааразычылыкты туудурат. Акчасы бар киши түрмөдөн да батыраак чыгып кеткенге өбөлгө түзүлүп атат. Акчасы жок байкуш ошол жерде отурат. Мен өз көзүм менен көрүп келдим. Баткен облусунун статусу жөндөө мыйзамына өзгөртүүлөр киргизилүүдө. Мыйзам демилгечилеринин белгилөөсүндө Баткен облусунун коопсуздугун жана социалдык экономикалык өнүгүүсүн камсыздоого бөлүнүүчү каражаттарды 1,5 миллиард сомдон кем эмес өлчөмдө чегерүү сунушталууда. Баткен облусунун социалдык экономикалык жактан өнүгүүсүн колдоого багытталган мыйзам долбоорун жогорку кеңештин 10 депутаты демилгелеп жатат. Демилгечилердин бири Чыңгыз Ажыбаев мыйзам долбоорундагы өзгөрүүлөрдү атады. Баткен облусунун статусу жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 5-чи беренесинин 2-чи бөлүгү жыл сайын оңдоп түзөө жана каржылоо менен 5 жылдык мөөнөткө деген сөздөр менен толукталсын. 5-чи беренен 3-чү бөлүгүндөгү 500 миллион сом деген сөздөр 1,5 миллиард деген сөздөргө алмаштырылсын. Талкуу маалында депутаттар мыйзам долбоору боюнча министрлер кабинетинин позициясын тактады. Каржы министринин орун басары сунушталып жаткан ченемдердин кабыл алынышына каршылык билдирүүсү дээрлик бардык депутаттардын сынына кабылды. Биз эки кол менен макулбуз, колдогубуз келип атат Чыңгыздын демилгесине. Бирок эгерде өкмөт акча жок, бербейм десе анда эмне кылабыз биз бул жерде? Сиз айткандай сунуш поэтапный болуп ушуга макулбуз деп жазып берсеңиз, балким ошол жол менен кетмекпиз биз.
А бирок корутундуда так чётко жазылган, каршыбыз. Мен 22-нчи жылдын башынан бери сайрап келатамын. Жол картасы 21-нчи жылы кабмин өзү жумушчу топ түзүп, жол картасы түзүлүп, токтом кабыл алынган, туурабы? Анан 22-нчи жылы биз жумушчу орган түзүп, мен орун басар болуп ошол жерде добушка салып бир канча проектилерди өткөргөнбүз, анын бири жок. Республикалык бюджеттен былтыркы жылы Баткенди өнүктүрүүгө бөлүнгөн 500 миллион сомдун толук өздөштүрүлбөй калышы бир топ депутаттардын көңүлүн бурду. Депутат Надира Нарматова бул каражаттын иштетилбегени үчүн атка минерлердин жоопкерчилигин кароо тууралуу маселени көтөрдү. Жергиликтүү бийлик, Каржы министрлиги, экономика министрлиги ошол азыркы сөз кылып аткан картаңар боюнча максаттуу пайдаланбастан кайра кайтарып алгандын маселесин чечип алып, ким күнөөлүү болгон болсо ошого карата бир чекит коюп коюп, анан 1,5 миллиард жөнүндө сүйлөсөңөр жакшы болот эле. Баткен облусунун статусу жөнүндөгү мыйзамга ылайык 2022-2035 жылдарга атайын жол картасы иштелип чыгып, анын алкагында жылына 500 миллион сомдон бөлүнүп берилет. Эгер мыйзам долбоору колдоого алынса, бул сумма 1,5 миллиард сомго чейин көтөрүлөт. Мыйзам долбоору биринчи окууда колдоого алынды. Саут өнүктүрүү фонду тарабынан 100 миллион АКШ доллары насыяга 1,5% менен 25 жылга алынууда. Каражат кызматкерлер менен өлкөнүн бардык жарандарын менин үйүм долбоорунун алкагында арзан турак жай менен камсыздоого жумшалары мерчемделүүдө. Долбоор 2028 жылдын аягына чейин бүтөрү күтүлүүдө. Жыйынтыгында 3000 үй бүлө үйлүү болмокчу. Саут өнүктүрүү фонду менен Кыргызстандын ортосунда сүйлөшүлгөн келишимине ылайык турак жайды каржылоо долбоорун ишке ашыруу үчүн 25 жылдык мөөнөткө 375 миллион саут риалы 5 жылдык жеңилдетилген мезгилге берилүүдө. Программада 40 метр квадраттан 85 метр квадратка чейин 3000 бирдик арзан турак жай куруу каралган. Бул макулдашуу менен мамлекеттик ипотекалык компания Ачык акционердик коому үчүн 100 миллион АКШ долларына Кыргыз Республикасында турак жай куруу долбоорун каржылоо максатында узак мөөнөттүү жана арзан финансылык ресурстар тартуу каралган. Бардык өлкө жарандарына 8% менен берилсе, мамлекеттик кызматта эмгек өтөгөн кызматкерлер 4% менен алуусуна мамлекет шарт түзүүдө. Бир чарчы метри 550 доллардан болору бекитилген. Доллар менен алып атабызбы биз акчаны, кредитти? Элге дагы ошо 4% эмес, 1,5% алгандан кийин бир 2,5-3%га түшүрүп туруп, доллар менен эле бериш керек. Ортодо кийин республикалык бюджетке мындай рисктерди алып барбаш керек да. Мындай аракетти колдой турганын билдирген депутат жеткиликтүү турак жайдын курулушун каржылоодо эртеңки күнү кымбатчылык болуп кетсе, келишим кандай болорун тактады. Силер 550 доллардан пат күрүш деп айтасыңар. Туура, бүгүнкү күндө силердин эсебиңер боюнча ушундай болушу мүмкүн. Бирок эртеңки күнү андан көп болуп кетсе, эми базарга эч ким кепилдик бере албай турабы? 1,5-2 эсе көтөрүлүп кетсе кандай кыласыңар? Же алган адамдар Америкага же Россияга качып кетеби, ишин бүтүрө албай? Же болбосо мамлекет жардам бересиңерби? Кандай кыласыңар? Ошол договорду форс-мажордо жазылганбы ошол? Материалдарды баарын анализдеп койгонбуз. Азыр зарайын алган материалдар да бар. 550-ден ашырбайбыз эч качан. 550 бүтөт. Эки тараптын сүйлөшүүлөрүнүн жыйынтыгы менен 100 миллион АКШ доллары насыяга 1,5% менен берилүүдө. 2028 жылга чейин үй салынып бүтсө, 3000 үй бүлө конуштуу болот. Учурда кезекте тургандардын саны 12 миңден ашуун. Эл өкүлүнүн пикиринде калктын калың катмары толук маалымат ала албай калууда. Көпчүлүк кабардар эмес. Андыктан жеткиликтүү маалымат менен камсыздоо зарылдыгы турат. Алынган акчага көп кабаттуу үйлөрдү куруунун алдында мүмкүнчүлүгү чектелгендердин дагы муктаждыгын эске алуу сунушуу берилди. Суу, пуу, газ, бүт баары болот ошол жерде. Ооба, подключить атпы. А мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга инфраструктура болобу? Кире алабы алар ошол үйлөргө? Сөзсүз каралат. Проектте каралабы ошол? Ооба, сөзсүз каралат. Мамлекет уят болбош керек да, раз ушундай проектти кылгандан кийин эми бүт баарын караш керек да. Парламентарийлер талкуудан соң мыйзам долбоорунун концепциясын колдоп беришти. Кыргызстанда маанилүү стратегиялык ишканаларды куруу үчүн алгач жер жөнүндөгү мыйзам долбоорлоруна өзгөртүү киргизүү керек. Ошондон улам жогорку кеңештин бир топ депутаттары сугат айдоого жарактуу жерлерди башка категорияларга которууга мораторий киргизүү жөнүндөгү жана жер участоктарын которуу жөнүндөгү мыйзам долбоорлорун тармактык комитеттин кароосуна 3 окууда киргизди.
Кыргызстанда аэропорт куруу, мамлекеттик ипотекалык көп кабаттуу үйлөрдү куруу талабы күч. Ал үчүн жер мыйзамдарына бир топ өзгөртүүлөрдү киргизүү зарыл. Депутат Марле Маматалиев дал ушул маселени чечүүгө багытталган мыйзам долбоорун сунуш кылууда. Биз айтатабыз, келиңиздер, мүмкүнчүлүк берели. Эгерде кабинет министрлиги аэропортту кеңейтем десе, анда жерлерди трансформациялоого ушул багытта болгон жерлерди уруксатын берели. Бул биринчи багыт. Экинчи багыт, билесиздер, биздин жанагы турак жай маселеси боюнча дагы. Мындайча айтканда ипотекалык программа менен эгерде кайсыл бир үйлөрдү куруу боюнча ушундай демилгелер болсо, кайсыл бир жерлер керектүү боло турган болсо, аларды дагы анда трансформациялоого уруксат беребиз. Бирок бул жанагындай жер үйлөргө эле эмес, бул этаж-этаж үстүгө кете турган үйлөргө уруксат бериле турган ушундай эки багытта гана уруксат бериле турган мыйзамга өзгөртүү киргизип жатабыз. Ошондой эле өлкө экономикасы үчүн маанилүү ишканаларды курууда жер көйгөйлөрү чыгып калган мисалдар дагы бар. Мисал үчүн Араванда азыр пахтаны кайра иштетүү боюнча кездеме куруу боюнча балдар аракет кылат эле. Эми кээ бир жерлерде шарттуу суугат жерлер болуп калганда ошолорду камтып кетсек болобу, болбойбу? Муну кабинет министри өзү аныкташ керек, кайсылары маанилүү, кайсылары маанилүү эмес. Эгерде реалдуу түрдө маанилүүлөр болсо, анда өзүнүн перечин аркылуу кылганга уруксат да берилип атат да. Эгерде сиз айткан нерсе реалдуу түрдө маанилүү болсо, анда кабинет министри муну ошол списокко киргизип кылганга уруксат берилет. Демилгечинин айтымында Ысык Көл, Баткен, Нарын областарында аэропорт тилкелерин кеңейтүү зарыл болсо, Жалал Абад областына жаңы эл аралык аэропорт куруу пландалууда. Депутат Алишер Эрбаев да аэропорт курууга кетүүчү жерлердин аянты кызыктырды. Жерлерди инвентаризация кылдыңыздарбы ошол жерлерди? Канча гектарып ошол жанагы сууга жеринен кетет экен? Жок, андай предварительный анализ менде азыр бүгүнкү күндө жок, бирок предварительно менин билишим боюнча ошол бардык 7-6 областта курула турган жерлердин чоңойтуу, кеңейтүү жерлердин бардык жеринде ушундай маселе бар экени аныкталды да. Ипотекалык көп кабаттуу үйлөрдү суугат эмес жерлерге курууга эмнеге болбосун? Айыл чарба жерлери жылдан жылга азайгандыктан дефицит болуп кетип атпайбы? Вопрос продовольственной безопасности. Жогу ушул жагыны кандай деп ойлойсуз? Ушуну киргизбей эле койсок кандай болот? Тамандыраш, сиз эң туура белгилеп кеттиңиз. Бизде дагы ошол жерлер тийбесин деген ниетибиз бар. Бирок стратегический жерлер бар да. Мыйзам долбоорун 3 окуудан кабыл алып берүү боюнча 5 фракциянын чечими бар. Андыктан тармактык комитет дагы сунушталып жаткан мыйзам долбоорун 3 окууда колдоп берди. Соңку учурда көчөдө ар бир экинчи адамдын электрондук тамеки чегип жүргөнүн кезиктирүүгө болот. Айрыкча акыркы 3-4 жыл аралыгында жаштар арасында популярдуулугу арткан электрондук чылымдын зыяндуулугу боюнча дарыгерлер байма-бай эле айтышууда. Депутат электрондук тамекиге тыюу салуу боюнча мыйзам долбоорун сунуштады. Адамдын мээси болжол менен 25 жашында толук жетилет. Бул жашка чейин ал никотинге өзгөчө алсыз болот. Ошондуктан учурда балдар жана өспүрүмдөр зыянсыз деп чегип жаткан электрондук тамекилер келечек муунга өзгөчө коркунуч жаратууда. Жаштар арасында желдей тараган электрондук чылымга тыюу салуу демилгесин көтөргөн эл өкүлдөрү зыяндуу затты колдонууга мыйзам менен эртерээк тыюу салынбаса, эртең кеч болорун айтышат. Көптөр электрондук тамекилердин зыяны кадимки тамекилерге караганда азыраак экенине, алар тамеки чегүү пайдалуу альтернатива экенине ишенишет. Бул андай эмес. Терс кесепеттери буга чейин изилденген жана ишенимдүү аныкталган. Жаштардын келечек муундун мындай убактылуу чылым тартуу менен ага берүүсү тынчсызданбай койбойт. Андыктан мыйзам менен гана чектөөгө болорун анализдеп ушул мыйзам долбоорун сунуштап жатам. Вейптен же электрондук тамекинин айразолу кадимки тамекилер сыяктуу эле дем алуу органдарын жабыркатып, астма, жүрөк, кан тамыр жана гепатит ооруларына алып келиши ыктымал. Отурумда электрондук чылымга тыюу салуу демилгесин колдогон депутаттар бир катар сунуш пикирлерин да билдиришти. Сатууга уруксат берүү да бизде мыйзам менен жол берилген да. Биз эле ошол эле жана бюджетный кодексти кабыл алып бергенде, налоговый кодекс дейбизби, бардыгында уруксат берип алганбыз. Азыр эми бул жерде биз чеккен адамдарды күнөлөп атабыз да. Сен чекпе, сен бар кылбы. Биринчи оюмча алып келгенден баштап ошол башынан башташыбыз керек эле да мыйзамдычы. Киргизгенден баштап ошол анан кийин саткан дегенде мында ошондо гана иштейт эле да. Азыр эми сиздин мыйзамыңыз, ниетиңиз жакшы, оюңуз жакшы, мунун запрет коюлду дегенге.
Андан тышкары эл өкүлдөрү электрондук товар ташуу менен алектенген чоң компанияларды текшерүүдө жүргүзүлүүчү механизмдерге кызыгышты. Электрондук товар менен иштеген Wildberries деген бар, Ozon деген бар, бул чоң-чоң компанияларда. Анан ошолордун ишмердүүлүгүнө кирип кетпейби? Кирсе аларды көзөмөлдөй турган өзүнчө мыйзам кеткен да. Анан сиздердин базаңарда мынаки электрондук чылым бар экен деп туруп, ичине кирип текшерип, ошо менен баягы коомдо кайра бир мындай туура эмес көрүнүштөр жаратылышы мүмкүнбүз деген ойду айтып атам да. Ошол жагын кандай механизмдерди ойлоп таптыңызбы? Укук бузуу кодекс боюнча жана башка мыйзамдар боюнча биздин полномочия кирген эмес бул. Ошол себептен көңүл бурулган эмес да. Эгер азыр бекитип берсеңиздер, негиз болгондон кийин биз иштеп чыгабыз толукандуу. Жыйындын соңунда бир бүтүмгө келген депутаттар азыркы жана келечек муундардын ден соолугун коргоого багытталган мыйзам долбоорунун концепциясын биринчи окууда кабыл алышты. Кыргызстан менен эл аралык өнүктүрүү бирикмесинин ортосундагы табигый кырсыктардын тобокелдигине туруктуулукту жогорулатуу долбоорун экинчи жолку кошумча каржылоо жөнүндөгү макулдашуунун долбоору тармактык комитеттин кароосуна коюлду. Аткаруу бийлигинин ырастоосунда жаңы социалдык объекттерди курууга буга чейин бөлүнгөн каражат учурдагы кымбатчылыктын айынан жетпей калган. Андыктан макулдашууда кошумча акча бөлүү пландалууда. Сүйлөшүлөрдүн талабына ылайык макулдашуунун долбооруна экинчи ирет каржылоо киргизилүүдө. Андыктан кымбатчылыкты эске алуу менен авариялык деп табылган 40 мектепти толугу менен бүтүрүүгө 30 миллион АКШ доллары берилери макулдашууда көрсөтүлгөн. Макулдашууда болсо 10 мектеп болгон, экинчи, биринчи кошумча каржылоодо болсо дагы 30 мектеп кирген, бирок бүгүнкү күндө жанагы товардык материалдык балыктардын андан сырткары жумушчу күчтөрдүн кымбаттагына байланыштуу бул акча каражаты жетпей калып, аталган акча каражаты 24 гана мектепке жетет. Ошонун негизинен Минфин тарабынан Дүйнөлүк банкка кайрылуу жасалып, бүгүнкү күндө ошо толугу менен 40 мектепти бүтүрүш үчүн жалпы 30 миллион АКШ доллары суралган. Отурумда депутаттар өз региондорундагы шайлоочулардын талаптарын тизмектешти. Силерге сунуш бердим эле Кадамжай району Кызылка шаары боюнча бир авариялык мектептер реконструкция кылуу боюнча да анан жаңы мектеп куруу боюнча тизмесин бердим эле. Ошолор кандай болуп калды? Рахмат Рысбек Исламович, сиз айткандай эле ошо Кызылка шаарындагы бир мектеп сиздин сунушуңуз менен ошо реконструкцияга кирген, андан сырткары Кадамжай району менен жалпы 4 мектеп, ошондо Баткен областы бүгүнкү күндө 5 мектеп бул долбоордун алкагында реконструкциядан өтүп, жаңы курулмалар курулмакчы. Буга чейин Нарын районундагы Ташбашат айылындагы Дүрбөлөң Мамбетов атындагы орто мектебинин авариялык абалда экени айтылып, аны оңдоп берүү боюнча сунуш берилген. Реконструкциялоо иштери качан башталарын эл өкүлү тактады. Мамбетов Дүрбөлөң атындагы орто мектеп 70 жылды курулган абалы авариялык куруп берет деп. Биздин сунуш эмне болду? Ошо боюнча бир маалымат бересизби? Мектеп кирген. Бирде сунушуңуз андан сырткары дагы Нарын облусу боюнча дагы эки мектеп, Бактала районунда дагы бир мектеп и анан Кочкор районунда дагы бир реконструкция болуп отурган дагы бир мектеп кирди. Сиздики эске алынды. Рахмат. Азамат, мына качан башталат курулуш? Качан бүтөт? Жылдын этегине чейин жанакы ПСДларын, долбоорлоо иштерин бүтүрөбүз дагы 2024 жылдын башы менен уже курулуш иштери башталат. Башталат, э? Буюрса. Баткен облусундагы өтө эскилиги жеткен 5 мектеп тизмеге киргенби? Баткен областындагы 5 мектепти да айтып коесуз бу тизмесин. Баткен областы Кызылкаяда бир дедим. Андан сырткары уруксат берсеңиздер. Так, Кадамжайда 55-чи достук мектеби. Номер 10-чу Гайдар атындагы мектеп. Бул болсо Кызылкая шаары, Гайдар көчөсү. Так, Ураим Исаков атындагы мектеп. Бул болсо ошо сиз айткандай авариялык мектеп. Жаңы курулуш 375 орунду Исвайрам айылында курулмакчы. Ушул макулдашууда көрсөтүлгөн 30 миллион АКШ доллары бардыгы толугу менен мектептерге жумшаларына депутат кызыкты. Ушунун бардыгы мектеп курулушка кетеби? Бардыгы мектеп курулушуна кетет. Анан баягы долбоор кичине мектептердин саны көбөйгөндүгүнө байланыштуу, анан 25-чи жылдан 27-чи жылга чейин долбоор узартылып аткандыгына байланыштуу ошо ОРП-нун сотрудниктерин кармаганга гана акча каражат каралат, калгандары толугу менен мектеп курулуштарына кетет. Кыргызстан боюнча өтө кооптуу абалдагы урап калуу коркунучу бар 254 мектеп катталган. Аларды оңдоп түздөө, кайра куруу иштери адилеттүү тандалуусу керектиги боюнча сунуш берилди.
бардын көп чыкканбыз да. Анан ошол критерийлер боюнча да мына мен кесиптешим жакшы айтты. Ал жерде абдан начар абалда мектептер бар. Ошолордон башласаңар болот эле да. Эми аз бул жерден карап чыгабыз. Мектепке деп алынган акчалардын максатсыз тартылышы боюнча отчет берилүүсү шарт. Бүгүн кайсы маселе менен келдиңиздер сиздер? Кошумча акча алып берди. Канча миллионго кошумча деп келдиңиздер? 30 миллион АКШ доллары. Урмат төрага, мен ушул төрганын орун басары катары айтайын. Комитет чечим чыгарайлы. Ушул күнгө чейин алган акчанын отчетун алып келсин. Биз карайлы. Мындан кийинкисин анан колдоп берейли. Мен сунуш берем, Урмат төрага добушка коюңуз. Муну аркага кайтарайлы. Талкуудан соң макулдашуунун долбоору сунуш пикирлерди эске алуу менен толук даярданып келүү үчүн кийинки отурумга калтырылды. Буга чейин акча каражат алынган кайсыл жака, кайсыл мектептин курулушуна толук кандуу жумшалгандыгы боюнча маалымат менен толук кандуу кыласыздар. Депутаттарга келип түшкөн кайрылуулардын көбү дээрлик эскилиги жеткен билим берүү уяларын оңдоп түзөө өтүнүчтөрү. Андыктан ар кандай дагы авариялык мектептер таза ичүүчү жана суга суунун тартыштыгы жерлерде трансформациялоону тездетүүнү эл өкүлдөрү министрлер кабинетинин жооптуу тармактарына табышташты. Жалгыз бой кары картаңдарды алдап батирлерин тартып алган сулуундар чыгыптыр. Жалгыз жашаган карыяларды бүт барын учетко алыш керек. Алар учетто бар, соцзащитада. Ошолорду кимде батирлер бар болсо, мындай тагыраак караш керек. Себеби мына өткөн жумада УКМК бир топ нотариустарды камакка алды. Алар ушундай эле карыяларды алдап үйлөрдү алышкан. Мына урматтуу президент өкүлү, ушундай фактылар болот ат чындыгында шарда. Ошону токтотуш керек. Ашар жолу менен социалдык объекттерди салып бергендердин демине суу себе баштаганыбыз жакшы көрүнүш эмес. Мамлекет тарабынан текшерүүлөр көп болуп, бут тосуулар көп болуп атат да. Менин өзүм округуман бир нече ушундай фактылар бар, кайрылышып атат. Урматтуу Алмазбек Акымжанович, элдердин суранычы боюнча ушул Ашар жолу менен салынган социалдык объектилерге бир мамлекеттик органды көзөмөлдөп, бир эле жерден ушул документациясын бүдүрө тургандай кылып жеңилдетип берүүнү суранышып атат да. Электро самокат тепкендер кырсыкка көп учурай баштады. Тартипке келтирбесе болбойт. Алар өтө мындай жөнөкөй велосипедке караганда мындай ылдамдык өтө тез жүрөт, скоростной болот. Бирок ушул биздин жаш балдарыбыз ошону мин алып чоң көчөлөргө чейин чыгып кетип атат. Айрым учурларда ар кандай ДТПлар да болуп атат. Анын дагы мына сиз да билесиз, коомчулукта билет. Бул боюнча эми тийиштүү мыйзамдарга өзгөртүү киргизүү сунуштадык. Бирок эми ал кабыл алгыча биз однозначно сентябрга чейин кабыл албайбыз, жетишпейбиз да. Бирок мынау каникул учурунда тийиштүү биздин органдарга тапшырмаларды берип койсоңуз, бир сыйра бардыгын чакырып жанагы өзгөчө ушул аренда бериаткан электр самокаттарды атайын түшүндүрүү иштерин жүргүзүш керек да берердин астындачы. Республика боюнча трансформация маселеси чоң көйгөй. Кечээ биз Таласка барып кудуруп келдик, ошол жерде жаштардын баары суранып атат да. Акимден сурасак жөнөтүп атыптыр. Өкмөткө келгенден кийин кайра бир эки пункту туура эмес деп артка жөнөтүп берет экен. Эми ушуну четко кылтуруп бере турган болсок жана жерлердин баарын бериш керек да. Жаштар иштеп атабыз, сырттан иштеп келип атабыз, там салайык десек жер бербейт. Президентибиз айтпады беле, силер мыйзам чыгарбадыңар беле деп сурагандан кийин биз кайра областтан сурасак жөнөттүк, баары жакшы болчу, кайра бир эки пункту туура эмес деп кайра артка жөнөттүр. Эми ошондо артка алдыга кетирбей ушуну четко эле бере турган болсок берип койбойбу бул жерлерди. Баткен согушунда бир бутунан ажырап калган баатыр чек арачынын эми эч кимге кереги жок болуп калдыбы? Пулеметчи Дастан Шарипов боюнча Алмаз Акынжанович, ушуга көңүл буруп койсоңор, бул бала ошол жаңжалда бир бутунан ажырап бүгүнкү күнү ошол барбаган министрлиги калбады. Беш күнгөйдөгү аскердик госпиталдан мурунда дарыланып жүргөн экен, эми чек арачыларды ал госпиталдагын карабай атыптыр. Ошон үчүн мен жарандык бул жердеги ооруканаларга барсам акчанын баары, мен кандай эмне кылам дейт, жумушсуз болсом келинчегим жаңы төрөгөн дейт. 40 миң төлөп ата энеси менен квартирада турат экен, үйү да жок экен бул баланын. Анан жанагы майыптык ала албай жүрөт. Өзүнөн өзү эле чечилип турган пирамида менен 5-каналдын тагдырын чечип койсо эмнеге болбойт?
Бул эки телеканалды көңүл сыртында калтырганга да болбой. Себеби бүтүн нерсени билдирбей сактап калсак биздин өзүбүздүн мамлекетке гана пайда. Эми мына жакында эфирди жаап койсок кароочуларды да кармаганга мүмкүн болбой кала тургандыгын жалпы жамаат билдирип атат. Баткендеги уйгурууга катышкан 24 ишкерди Аманат курулуш компаниясы сай каркандап кетиптир. Жалпы суммасы 19 миллион 680 327 сомдук курулуш материалдарын алганда, мына бүгүнкү күнгө чейин ушулар бербей аттыр. 24 ишкер кат жүзүндө өздөрү да келип кайрылуулар жасап атат. Бул маселени чечиш керек да. Эмне үчүн жеке ишкерлердин акчасын бүгүнкү күнгө чейин бербей атат Аманат строй? Бир жылда бир светофор кое албаган өкмөткө эмне деш керек? Башталгыч мектеп чоң трассанын бир бетинде, орто мектеп башка бетинде. Бир светофор орноштуруп бергиле. Кырсыктар көп болуп атат. Мен өзүм бир кырсыкка дуушар болдум деп айтып да эле бердим эле. Автоунаа катуу барып 6 жашар баланы уруп кеткен. Кудай сактап балабыз тирүү калган, бирок ошол эле автоунаа кайра жолго чыгып, карама каршы кыймылда келе аткан автоунааны уруп бир адам каза болгон. Мындай учурлар көп. Кочкордогу көпүрө качан кулап түшүп калганда көңүл бурасыңарбы деген жүйөлүү суроо коюлду. Ал көпүрө менен 10 айыл Кочкор менен байланышат, райондук борбор менен. Балдар, эки айылдын балдары жөө барып келип окушат ошо көпүрө менен. Былтыр да көргөм, быйыл да жакында барып көрүп келдим. Көпүрөнүн абалы абдан авариялык. Катастрофалык деп деле айтса болот. Астындагы түрткүчтүн баары түшүп калган. Ар кандай маселелер саатында мына ушул жана башка бир катар маселелер көтөрүлүп, протоколдук тапшырмалар берилди. Өлкөдөгү маданий жайлар менен музыкалык мектептердеги аспаптарды жаңыртуу үчүн 1,5 миллиард сом каражат керектелет. Тарыхый маданий мурастарды сактоо калыбына келтирүүгө жылына миллиарддаган суммалар зарыл. Бирок буга мамлекеттин чама чаркы жетпегендиктен маданият тармагы өтө кейиштүү абалда. Маданий мекемелерди жакшыртууга көрүлүп жаткан аракеттер туурасында кийинки материалда. Оркестр жана маданий жайлардагы музыкалык аспаптар 50-60 жылдан бери жаңылан элек. Бул тармакка көңүл бурулуп, жаңы аспаптарды сатып алып, мекемелерди оңдоп түзөө үчүн 1 миллиард сом каражат зарыл. Маданият министрлиги билдиргендей, учурда маданият жана спорт тармагына жалпы 673 миллион сом бөлүнгөнү турат. Ошонун ичинен 210 миллион сому бул музыкалык аспаптар алынат. Бул биз музыкалык аспаптардын бардыгын эсептеп чыкканда 1 миллиард 150 миллион сомду эледи. Ал эми бир жылда мунун баарын камсыз кылууга каражат жетишпегендиктен 5 жылга бөлүп жылына 200 миллиондон каражат карай турган программаны кабыл алдык дагы быйыл 210 миллион сом ушул музыкалык аспаптарды алып берүү. Эгемендүүлүк алгандан бери жарытаарлык көңүл бурулбаган маданият тармагындагы көйгөйлөр талкууланган комитеттин жыйынында эл өкүлдөрү Чолпон Ата шаарындагы тарыхый мурастар сакталуучу музейдин кейиштүү абалы тууралуу сөз кылышып, мекеменин айланасындагы талаштуу жер маселесин козгошту. Учурда жери жергиликтүү бийликтин карамагында турган аталган жайга жаңы музей салууга келишпестиктер тоскоолдук жаратып жатыптыр. Авариялык акыбал болгон жерде жер талаш болот да. Бул жердин сизге кереги жок. Эртең мисалы үчүн мэр чыгып туруп, мен ушул музейди оңдойм деп бир инвестор таап алсам да, мен культурадан жерди алып бергиле деп сурайбы. Бул кандай болуп калат? Жердин ээси сөзсүз ошол жердеги муниципалдык мэрия болуш керек. Ал бүт жерде ошондой. Мына айтып атпайбы азыр, өзүңөргө суранган жерди албайсыңар, бербей аткан жерди талашып жүрөсүңөр. Ушул 14 сотка жердин талашынын эмне кереги бар? Буга чейин сатылып келген, бирок мынакей жаңы мореки системалаштыруу келип, бул азыр тем более аякта госактысы турат. Бул мындайча айтканда маселе жаратпайт. Тем более көзөмөл ал жерде катуу, бул биздин мамлекетибиздеги мындайча айтканда экинчи борбор десек жаңылышпайбыз. Келген коноктордун баары ошо жака барат. Резиденцияга кирип аткан поворотто турат. Ал жерде мэрдин деле башы эки эмес, аяк сатып ийип частный бир нерсе ачып ийген. Чолпон Ата шаарына жаңы музей куруу демилгеси жогорудагы талаштуу жагдайдан улам 8 жылдан бери токтоп турат. Алтынбек Аскарович, сиздин орун басарыңыздар менен буга чейин биз 5-4 жолу ошол жерде жыйын өткөрүп сүйлөшкөнбүз маселени. Ушул жер талашты токтотолук, эгер зарыл болсо ошол күнү биз өткөрүп беребиз депчи. Андан көрө келиңиздер кулушту баштайлык депчи. Бул жерде мындай жер талаш негизи болбош керек. Кулушка керектүү иш кагаздардын баарын биз бүтүп бергенбиз. Азыр АБР-ге ошол бизде турган иш кагаздар боюнча кетти.
Bugün bunu kayırdan başından buzup başlaşımıza turu gelip kalattı. Маданият жана искусство жаатындагы иштин абалы жөнүндөгү жогорку кеңештин токтомунун долбоору каралган жыйында аймактардагы эскилиги жеткен маданият үйлөрүн, кинотеатрларды оңдоп түзөө жолдору кеңири талкууга алынды. Бүгүнкү күндө республика боюнча өзгөчө статусу бар чек ара аймактарында жайгашкан 24 маданий мекеме бар. Аталган аймактардын дээрлик баары авариялык абалда. Бизге берилген убакыт ичинде сиздерге ушул жаңылыктарды баяндап берүүгө үлгүрдүк. Эгерде толук жана кенен маалымат алууну кааласаңыздар, кеңеш KJ сайтыбызга баш багып, YouTube-дагы Жогорку Кеңештин каналына катталып, видеолорду түз эфирде көрүүгө чакырабыз. Көрсөтүү Жогорку Кеңештин коомчулук жана жалпыга маалымдоо каражаттар менен иштөө бөлүмү тарабынан даярдалып, сиздерге мен Жылдыз Жолдошбаева сунуштадым. Саламатта калыңыздар.